жан дүйнөм жабыркаган учур болгон, үшүгөн учур болгон. Негизи шашылык жашап жаткан сыяктуусуз да. Эмнелерге үлгүрбөй жатасыз? Чын эле. Мен дегенчи, көзүбүз, көкүрөгүбүз көр дүйнөгө тойбогон пендебиз. Кудайга ушундай шүгүр келтирип, жаратканым ушундай сонун нерсе бердиң го мага, сыйлыгың ушул карачкандай сонун деген нерсе келет көкүрөгүмө. Бирок аял заты үчүн аялдык бакыт керек да. Бир турмуш көргөн аял экинчи турмушта оңой олтоң эле, мындай жоопкерчиликсиз эле дагы бир эрге тийип коеюнчу дебейт экен да. Негизи дос, жакын инсан сизге эмне үчүн керек? Машина алса же кийим кийсе бакыт экен дейт. Менин оюмча бакыт уулум айткандай ар бир демде. Кээде айтышат мени чоң энедей болуп деп. Көп жашаган кишидей сүйлөйсүң го депчи. Жан дүйнөңдөгү туураны көрсөткөн индикатор, көрсөткүчүң болгондон кийин башка нерселер көп деле ойлондурбайт. Эмне үчүн мындай болот деп ойлойсуз? Баардык адамды бирдей сүйгүм келет, жашоону сүйгүм келет, өзүмдү сүйгүм келет, көкүрөгүмдү таза кармагым келет. Чыныгы Назира өзүн качан тапты? Чыныгы Назира экенин качан тааныды? Дайыма ушул маегиңер улана берсин. Ар бир адам чын дили менен, ак ниети менен келсин. Жан дүйнөсүн, таза дүйнөсүн төксүн. Амансыздарбы урматтуу көрөрмандар. Сиздер менен мына ушундай жакшылык күндө кайрадан дидарлашып турганым бул өзү үчүн чексиз бакыт. Албетте бактылуу күндөр эмес, бактылуу мүнөттөр болот дейт эмеспи? Мына ушундай мүнөтүңүздөрдү, сиздердин жашооңуздардагы эң баалуу убактыңыздарды бир аз гана бизге бөлүп коюңуздарды суранабыз. Анткени алдыда сонун маек болот. Жакшы бир ачылып дидарлашуу үчүн студиябызга конок чакырганбыз. Бул белгилүү теле алып баруучу жана ошондой эле азыркы учурда актрисалык өнөрүн дагы сынап келе жаткан Назира Айтбекова эжекебиз. Саламатсызбы? Жакшы, кандайсыздар? Күнүңүз менен студиябызга келип бергениңизге алдын ала ыраазычылык айтабыз. Негизи азыркы учурда ар кандай өнөрлөрүңүздү биз көрүп атабыз да. Бир чети буга чейин теле алып баруучу болсоңуз, андан кийин актрисалык өнөрүңүздү, андан кийин жазмакер өнөрүңүз дагы чыгып келе жатат да. Ар тармактан сынап көргөндөйсүз өзүңүздү. Негизи шашылык жашап жаткан сыяктуусуз да. Эмнелерге үлгүрбөй жатасыз? Чын эле. Мен дегенчи, ичимде деген бирөө бол жетишпей каласың, бол, мону жасап, мону үлгүрүп калды деген мындай бирөө түртүп аткандай сезим бар да. Анан ушунуларды бүтпөй калдым, бу калды деген нерсе калды. Азыр бүттүм эле, бардык нерсени жайгардым. Эми бир эле нерсе калды. Бул Кыргызстандын келечегин, бир жакшы кыргызды чын эле ойлогон, кыргызды чын эле өнүктүргөн бир акылдуу, билимдүү адамдарга тапшырып берип койсом, анан болду, менин ишим болду ушун менен деген сыяктуу бир нерсе келип отурат да. Азыр эле ошо бир ишим калгандай эле мындай ичимде сезим бар да. Андан кийин кака кетем билбейм, ишкылып, балким башка өлкөгө кетемби же кандай жашоо болот, андан ары түшүнө элекмин, бирок ичимде ошол туюм дагы эле турат да. Анан ошон үчүн кээде саясатка аралашып, чырылдап, чыйпылдап тура эмес адамдарга баратасыңар дебейгеним ошондон ошойт. Сиздин ички туюмуңуз чындыгында башкача инсан экенин, жан дүйнөңүз аруу экенин, таза экенин бул жак айнелеп көрсөтүп турат да. Анан бирок сиздин ички туюмуңуз менен сырттагы туюм башка болуп атпайбы? Кээде ошол экөө дал келбей калганда кыйналган учурларыңыз болобу? Сырттагы туюм дегенде мисалы үчүн айлана чөйрөдө болуп жаткан нерселер таасир этүү. Сырттагы адамдар, сырттагы башка көз караштар болушу ыктымал. Бирок ички туюмуңду тыңшай келсең, ал алдабайт. Мен дайыма ички туюм менен кеңешем, жүрөгүм менен кеңешем, көкүрөгүмө салам. Ушул туурабы, туура эмеспи деп таразам бар да. Ошого салам ишкылып, ошон үчүн башка адамдарга канчалык бап келбесе да, төп келбесе да, бул мен үчүн мындай кыйынчылыкты, оорчулукту же көйгөйдү жаратпайт эч качан. Мен эң башкысы туура багытта барып атам, түз жолдо баратам деген нерсем бар да ичимде. Ошон үчүн ал нерсе турганда жан дүйнөңдөгү туураны көрсөткөн индикатор, көрсөткүчүң болгондон кийин башка нерселер көп деле ойлондурбайт деп ойлойм да. Акыркы учурларда актрисалык өнөрүңүздү сынап келе жатасыз. Акыркы тасмаңыз беш бармак тасмасында роль жаратыптырсыз да. Негизинен актрисалык өнөр бул сиздин дээриңизде бар сыяктуу да.
өзгөчө кыймыл аракетиңиз, мимикаларыңыз дегендей бүт бардыгычы. Бирок аял киши үчүн бул актрисалык өнөрдү аркалап кетүү деги эле аял заты үчүн эң бийик тепкич, эң бийик мансап эмне деп ойлойсуз? Аял заты негизи мындай жаратылышты минтип жөн эле жаратылышты карасаң эле аял заты тукум улайт. Негизи чоң аял затынын оз уйпасы тукум улоо болот. Ошо аял затынын оз уйпасы мээрим чачуу, мээрим берүү, сүйүү берүү болот. Аял затынын оз уйпасы акылдуулугу менен жанындагы адамына жол көргөзүү, көрөгөчтүк кылуу, жанында болуу, колдоо деген нерсе келет. Азыркы учурда замандын талабына ылайык биз аял заты көбүрөөк ишке басым жасап калдык, карьерага, билимге басым жасап калдык. Бирок ошону менен бирге ошол жанагындай тукум улоо деген улуу оз уйпаларды да калтырбаш керек деп ойлойм да. Азыр уулум чоңоюп келатат, анан мындай минтип артымды минтип карайсың го кээдечи мындай. Ушул жашка келдим, артымда кандай из калтырдым? Эмнени туура жасадым да, эмнени мүдүрлөө жасадым, эмне кылдым деп минтип ары караганда көзүмө эң эле чоң көрүнгөн нерсем ой кыйраттым деген ишим бул балам да. Баламды көрүп алып, Кудайга ушундай шүгүр келтирип, жаратканым ушундай сонун нерсе бердиң го мага, сыйлыгың ушул карачы кандай сонун деген нерсе келет көкүрөгүмө. Назира эжеке, аз сиз берип аткан суроодон мен сиз энелик бакытка балкып атканыңызды сезип атам да. Бирок аял заты үчүн аялдык бакыт керек да. Аялдык албетте бакыт керек, бирок ага жакшы эркек керек. Азырынча көңүлүмдөгүнү, көкүрөгүмдү мындай айттырбай сезе билген бир адамды жолуктура элекмин. Ошол жолуктурбаганыңызга балким уулуңуз себепчи эмеспи? Эгер жолуктуруп калсаңыз, балким уулуңуз жок, азыр эми албетте бир турмуш көргөн аял экинчи турмушта оңой олтоң эле мындай жоопкерчиликсиз эле дагы бир эрге тийип коеюнчу деп эйткен да. Экинчи турмушумда үйлөйчү атам азыр, таразама салмактап атам. Уулумду минтип койсом эмне кылам, тигинтип койсом эмне кылам, уулум ал киши менен келишеби? Эгерде кызым боло турган болсо, ал ойлондурбай эле бат эле турмуш курууга балким мүмкүн болмок дейм да. Эркек уулум кадимкидей кызганат экен. Азыр мени уулум мындай кызганып, минтип турат. Ал эмнеге чалды, бул ким деп минтип мени карап, апа бияң мындай болуп калыптыр, мындай кылалы деп эле. Бирок ошол уулуңуз менен ар бир эле сырыңызды айтып жазыша албайсыз да. Мисалы үчүн күндүзү мен деле сиз деле ар кандай съемка, бир иш аракеттер менен убактыбызды өткөрүн билбей калабыз. Ал эми бирок түнгө келгенде ар бир инсан өзү менен жалгыз да. Ошол жалгыздыкта эмнен сүйлөшөсүз өзүңүз менен? Жалгыздыкта башында жаңы ажырашкан кезде жалгыздыкта жаздыгым менен кучакташып алып ыйлаган түндөр көп болгон. Жан дүйнөм жабыркаган учур болгон, үшүгөн учур болгон. Үшүгөндө физикалык жактан эмес, сезим, руханий жактан үшүгөн учурларым болгон. Моралдык тепкиге калган учурлар болгон. Азыр болсо жалгыздык мага тескерисинче бир жан жолдош болуп калган өңдү. Жалгыздыгымда кыялга батам. Жалгыздыктан деле жакшы нерсени тапсаң болот экен. Бирок сиз чыгарган посттордо же болбосо ушул айткан бир сөздөрүңүздөрдө адамга адам керек экени жөнүндө сүйлөйсүз да. Адамга жакшы сөз арноо, көңүлүн көтөрүү жөнүндө сүйлөйсүз да. Негизде дос, жакын инсан сизге эмне үчүн керек? Дос, жакшы инсандай көкүрөгүңдү айтсаң жеңилдейсиң да. Көкүрөгүңдөгү бир көйгөйүңдү айтсаң, ал көтөрүшүп бараткандай сезилет. Анан негизи эле биз бул дүйнөгө келген соң бири-бирибизге ополтоо болуп, бири-бирибизге жөлөк таяк болуп, бири-бирибиздин көкүрөгүбүздү угуп, кээде айткың келет, бияңды угузгуң келет өзүңдү. Дайым эле адамдар сени уга бербейт экен, укканды да билиш керек экен. Башка адамдыкын угасың, акыл калчайсың, иши эри шаркак болгонго албетте адамга адам керек. Жогоруда өзүңүз айттыңыз, артты карап бир кылча айтсам, уулумду
жаратканым ошо уулумду жарат дүйнөгө алып келейин, бул мен үчүн чоң бакыт экен дедиңизби? Эми ошол жараткан артыңызда караган жашооңузду бир кино кылып тартып, режиссерлор сиздин колуңуздан кармапты, бирок атын атай албады да, ал кое албады. Сизге берди, сиз өзүңүздүн киноңузду эми өзүң коюп ал десе, киноңуздун атын эмне деп атамаксыз? Сиз жөнүндө тартылган кино Тасма. Жол. Жол. Эмне үчүн жол? Узун жолдо эмнелер гана жолукпайт, эмнелер гана кездешпейт. Мынтип жол кете береткенбиз да, каяка баратканыбыз, багытыбызды билген учур болот, билбеген учур болот. Эгерде өзүңдү тапсаң, көкүрөгүң менен таанышсаң, анда багыт алган багытыңды, каяка баратканыңды сезесиң. Кээ бир адамдар ушул өмүр бою эле ушул узун жолдо баратып, эмнеге баратканын, себебин, маңызын, жашоосунун маанисин, бараткан жолдун маанисин билбей калган учурлар өтө көп болот. Ошон үчүн жашоодо эң башкысы ушул өзүңдү табуу экен. Анан жол деп атамакмын. Ошол жолдо өкүнгөн учурларыңыз болдубу? Эмнеден өкүндүңүз мисалы? Өкүнгөн учурларым деле мындай, негизи өкүнгөн жакшы деле нерсе эмес экен. Өзүңдү өзүң жеген жакшы нерсе эмес экен. Аны ар кандай китептерден окуп билесиң. Мен мындай ар бир жасаган ишим, бул ар бир жыгылган, мүдүрүлгөн ар бир жарам балким мага бир тажрыйба алып келиш үчүн, мага бир сабак үйрөтүш үчүн болгон да. Ошон үчүн жаңылып көрүү дагы жаман эмес. Ар бир адам жаңылып, мүдүрүлүп көрсүн, ооз тийип көрсүн. Ошон үчүн бир мындай ата-энелерибиз бизди коруй берет го, жаңылып калба, мүдүрүлүп калба депчи. А мен болсо эне катары балама эчтеке болбойт балам. Жаңыл, мүдүрүл, бул жакшы нерсе. Үйрөнөсүң, өзүң үйрөнөсүң деп. Эгерде баланы биз ушинтип коруп минтей берсек, бала көп нерсени жашоодон үйрөнбөй, борпоң өсүп калат экен. Ошон үчүн жаңылыш керек. Андан сабак алыш керек. Ооба, өкүндүм деп эле өксүп отуруунун кажети жок. Жөн гана жыйынтык чыгаруу кажет. Эмнеге ал нерсе менин башыма келди? Бул нерсени жараткан эмнеге жиберди? Жана мындан кандай сабак алышым керек? Жараткан мага эмнени айта албай атат деген суроолордун кубалаш керек деп ойлойм. Жакшы. Сиз эмнени айта албай жатасыз? Азыр балким ичиңизде өзгөчө бир сыр кантылган. Ошол сырды айтыш үчүн сизге ким керек? Жакын инсан, балким апаңыз, балким башка инсан. Мага эч кимдин деле кажети жок. Көкүрөгүмдө болгон сырымдын баарын, болгон сырымды, көкүрөгүмдү эмне кызыктар кылса, ошонун баарын Facebook, Instagramга жазып көнүп калгам. Ал кадимкидей менин күндөлүгүмдөй Facebook, Instagramда отурган адамдын баары эле бир адамдай келе берет да. Анан ошол адамга жакын адамымдай, анан ошол адамга көкүрөгүм төгүп аткандай келет. Мен канчалык көкүрөгүм төккөн сайын, канчалык суроолордун жообун издеген сайын адамдар көп ойлонот, ойго жетеленет, алар дагы ошол суроолорду кубалайт. Мен жашоомдочу деген өзүнө чактап көрөт менин ойлорумду. Мага ушул ойлоруман кийин көп адамдар мен жашоомду өзгөрттүң, жашоого болгон көз карашымды өзгөрттүң деген сөздөр айтылган. Анан демек бул багыт деле туура багыт экен. Эч кимге мындай ичимдеги нерсени катпай төгө бергеним адамдарды көп ойго, кыялга жетелейт экен деп калдым. Суроого жоопторду табам деп атпайсызбы ошол жактан? Кече жакында бир инсан мага айтып калды. Азамат, эмне үчүн жакшылык кылган инсанга кайра жакшылык келбей калды азыркы учурда? Эмне үчүн мен бирөөгө жардам берсем, ал башкача көз караш менен карап калды. Ушул суроого жооп таба албай жатам деп суроо берди да мага. Сиз кандай суроолорго жооп таба албай жатасыз азыркы учурда? Кандай суроолорго жооп таба албай атам? Же болсо азыркы жашоодо эмнени түшүнө албай жатасыз? Ар бир нерсени эле түшүнүп келатам деп ойлойм. Көп нерсени эле. Бул жашыма көп эле нерсе, кээде айтышат мен чоң энедей болуп деп. Көп жашаган кишидей сүйлөйсүң го депчи. Эми көп жашаган билбейт албетте, көптү көргөн билет дейт. Демек башыман көп нерсе өттү деген. Ооба. Эркелик мүнөзүңүздү байкайбыз. Бирок бул мүнөз сизге өзгөчө жарашат да. Бирок ошол эркелик мүнөзүңүздү жакындарыңыз кандай кабыл алат? Жакындарым жакшы кабыл алат, анткени көнүп калышканда аларга эркелеген абдан майдай жагат. Кимге эле эркелеген, сага эркелеп атса жакпасын.
Демек, бул сонун сезим. Эркеликте бир кандайдыр бир жакшы көрүү сезими, эркеликте бир баяоо сезимдер, бир балалык сезимдер катылгансыйт. Ошондуктан жеке эле жакындарыма эмес, бүтүн Кыргызстанга эркелеп көнгөн кыз катары бул өбөн учураган деле нерсе эмес деп ойлойм. Анткени сизде позитив бар да, мен деле сизге азыр маек кылуумдун себеби ушул нерсе болду да. Сизде инсанга болгон жакшы бир сезим, позитив тартып турат, жакшы ойлорчу. Бул эмне үчүн мындай болот деп ойлойсуз? Же кандай бир ойдун күчү барбы? Жакшылыкты ойлоо, жакшылыкты максат кылуунун. Эң эле башкы сыры бул көкүрөктү таза кармоо. Кир жугускум келбейт, арам ойлонгум келбейт, оозуман жаман сөз чыгаргым келбейт, ушакташкым келбейт, бирөөнү сындагым келбейт, сынагым келбейт. Мен жөн гана ар бир нерсени өзүндөй кабыл алганды жакшы көрөм. Караны карадай, акты актай, көктү көктөй дегендей. Биз адамдар бул жакшы, бул жаман, бул кара, бул ак деп айырып көнгөнбүз. Бирок айырбаш керек экен. Түн болмойын күндүн баркы чыкмак эмес, күн болмойын түндүн баркы чыкмак эмес. Оорулуулар ооруң болбосо ден соолуктун кадырын билмей эмеспиз. Ажырашуу болбосо үй бүлөнүн кадырын билмей эмеспиз. Ар бир нерсенин өз орду бар экен. Жана ар бир нерсени бул жаман, бул жакшы деп бөлбөш керек экен. Баарын бирдей кабыл алганды, бирдей сүйгөндү үйрөнүш керек экен. Бул жараткандын бизге берген сабагы, жараткан өзү ошондой го. Куран китепти окуйсуң, башка китепти окуйсуң, жараткан ошондой сүрөттөлөт. Ал ар бир пендесин, ар бир кулун сүйөт деп айтат. Ал карабы, жакшыбы, жаманбы, иттик кылып атабы, ага немдай маанилүү эмес да, бардыгын эч нерсе эмес кулум, жаңылап атсаң эч нерсе эмес пендесиң деп жакшы көрө берет да, анысыңары. Ошол нерсени жараткандан үйрөнүп мен дагы бардык адамды бирдей сүйгүм келет, жашоону сүйгүм келет, өзүмдү сүйгүм келет, көкүрөгүмдү таза кармагым келет. Анан жараткан менен көп сырдашам, сүйлөшөм. Ошо. Жакшы. Бакытты кантип сүрөттөп бере аласыз? Бакыт десе элдер ойлойт, күйөөгө тийсе бакыт экен дейт, үй алса бакыт экен дейт. Же болбосо машина алса же кийим кийсе бакыт экен дейт. Менин оюмча бакыт уулум айткандай ар бир демде. Жогоруда айтканыңыз бул жөн эле каалоо болушу мүмкүн, инсан андай ар бир биз эми инсан пендебиз да. Көзүбүз, көкүрөгүбүз, көр дүйнөгө тойбогон пендебиз. Анан жөн эле бир чүпүрөк чапыракка, ушундай материалдык баалуулуктарга байланып эле ошону кубалап ээрчип эле жүрө берет экенбиз. Бирок алардын баарын токтотуп туруп жөн эле тык токточу. Айланаңды карап көр, асмандын көктүгү кандай сонун, чөптүн өсүп атканы кандай сонун, кыштын кыштай, жаздын жаздай өзүнчө сүймөнчүлүгү бар. Көп нерсени сүйсө болот, көп нерседен бакыт алса болот. Ар бир мүнөт бакыт, ар бир дем бакыт. Жашоодо бакыт алып, сүйүү менен эриш аркак жашаган керемет да. Буга чейин жооп бердиңиз, адам баласы бул жашоодо өзүн табыш керек депчи. Сиз чыныгы Назира өзүн качан тапты? Чыныгы Назира экенин качан тааныды? Ажырашканда мен ойлонуп карап турсам, ага чейин мен өз жашоом менен жашап аптырмын. Аял киши ошондой экен да. Бүт ата-энем дейсиң, анан күйөөгө тийгенден күйөөм дейсиң, төрөгөндөн балам дейсиң. Качан мен өзүм дегенди унутуп калат экенсиң да. Анан мынтип карасам, күйөөмдүн турмушу менен жашаптырмын, бирок өзүмдүн жашоом менен жашап аптырмын. Досторум да жок экен, туугандар менен катышпаптырмын. Үй бүлөм шыгылып эле мындай жумушум деле бейжай болуп калыптыр. Өзүмдүн жолумду жоготуп алыптырмын. Анан карап отуруп өзүмдү тапканга аракет кылдым. Мен эмнени каалайм, Назира сен кимсиң деген суроолордун артын ээрчидим. Көп китептерди окудум, көп адамдар менен сүйлөштүм, баарлаштым.
Анан ушинтип акырындан өзүмдү таап келатам. Рахмат. Өзүңүздү таап, дал ошол сиз айткандай жолуңузда, өзүңүздүн жолуңузда ийгиликтерди багындырышыңызга биз тилектешпиз. Ошол ийгилик менен буюрса кийинки эфирлерден дагы ушундай жакшы маек үстүндө жолугушалы. Анан акырында жакшы бир каалоо тилегиңизди, жүрөктөгү балким дээриңизде жакшы бир сезимдериңиз болсо бөлүшсөңүз болот. Анан биздин көрсөтүүбүзгө ой пикириңиз. Элге эмне каалайм билесиңби? Элге ушинтип ойлонсо, өзүн издесе дейм. Ар бир адам башка адамдын сөзү менен жашабаса, ар бир адам көкүрөгүнүн сөзү менен жашаса дейм. Мен эмнени каалап атам, көкүрөгүм эмнени каалап атат десе, жакшы көргөн адамына турмуш байласа, жакшы көргөн ишин жасаса, чындап эле майнап чыгат. Көкүрөгүң менен жасаган иштен майнап чыгат. Атаң айтты, энең айтты, же бир тууганың айтты, же бирөөнү көрдүң, ошону туурадың эмес. Жеке мендигим каякта деген нерсенин үстүнөн иштесе дейм. Билим алса, ар бир адам билимге сугарылса, ар бир адам саякаттаса, ар бир адам изденсе дейм. Өзүңөрдүн табышыңарга тилектешмин. Программаңарга ийгилик каалайм. Ар бир адам менен ушинтип маектеше келгенде көкүрөгү көрүнөт. Ал көкүрөк элге көрүнөт. Көкүрөк менен сүйлөшкөн эле сонун. Көкүрөк менен сезишкен аябай сонун. Ошон үчүн дайыма ушу маегиңер улана берсин. Ар бир адам чын дили менен, ак ниети менен келсин. Жан дүйнөсүн, таза дүйнөсүн төксүн. Рахмат сизге дагы чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Энелик бактыңыз ар дайым балкып тура берсин. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, биз болсо кийинки көрсөтүүдөн амандашканга чейин сак саламатта туруңуздар дейбиз. Бүгүнкү Дил маек көрсөтүүсүнөн жакшы бир сабак, жүрөгүңүздү козгогон жакшы бир сезимдерге балкыган болсоңуз, анда биздин максатыбыз дагы мына ушул болчу. Кийинки берүүлөрдөн амандашканга чейин сак саламатта туруңуздар.